Ассалому алейкум, урматтуу багбандар жана дыйкандар, саламатсыздарбы? Мынакей, мына ушул Жалал Абад областы, Ноокен району, Сакалды айылында жетиштирилип аткан алма бак Скарлетт Супер деген сорту примерге эгилген, сынамакка зеленый обрезка жүргүзүлгөн майдын этегинде. Ал эми зеленый обрезканын пайдасы, мынакей, көрдүңүздөр, өтө көп өскөн эмес. Эми түшүмгө иштегенин көрсөңөр, өтө сонун, жогорку деңгээлде. Мынакей, ушулардын баардыгы уже, силерге мен мындай эле түшүндүрүп өтөйүн, баардыгы уже түшүм бүчүрлөр, түшүм бере турган, кийинки жылкыга буюрса, кудай кааласа, гүлдөй турган гүл бүчүрлөр баардыгы. Мынакей, мына ушулар баардыгы гүл бүчүрлөр, туугандар. Мындай өсүп кеткен шак, ашыкча шактар жок да. Ошондуктан ушундай зеленый обрезканы жүргүзсөңөр, өтө сонун болот. Мынакей, ушундай болгон көчөт, туугандар. Буюрса, кудай кааласа, түбүн тазалап аракет кылабыз. Мынакей, мына дагы Скарлетт Супер деген сорту. Ал эми бул жерде зеленый обрезкадан кийинки кылына турган иштер, алма бутоо деп сурап атасыңар группада, кандай али кылсак болот деп, бутасак болот деп. Ошоңо бүгүнкү күндө мен сиздерге мындай эле але кылып атам. Мынакей, мынау уже зеленый обрезкадан кийинки бутактар, мына, зеленый обрезкадан кийинки бутак. Бул бутакты эмне кылыш керек? Удалить кылыш керек. Кандай удалить кылыш керек? Мынакей, көрүп атасыздар, такыр эле алып саласыңар. Мынакей, эч бири бирине але кылган жери жок, мешать берген жери жок. Мына кылып эле удалить кылып саласыңар. Эмнеге дегенде, бул уже мөмөгө иштей турган бутактар. Мынакей, гүл бүчүрлөр, туугандар, мынакей, кийинки жылкыга түшүм бере тургандар. Мынакей, ушул эле жерде, мынакей, силерге кольцо деп өткөндө кечээ группада айтып өтүп аттым. Кольцо, мынакей, көрүп атасыздар, могул жерде кольцо турат. Мына, кольцо, алманын кольцосу. Ошо кольцодо эле кыркып саласыздар. Мына, кыркып саласыздар. Мына сиздерге кийинки жылкыга уже түшүмгө иштей турган бутак болот. Мына, мынакей, ушундай кылып эле ашыкча бутактарды алып коесуздар, болду, ошол өзү жетишерлүү болот, туугандар. Мына, туугандар, мындай кылып зеленый обрезкадан кийинки алына турган бутактар өздөрү эле билинип калат. Мынакей, мына кылып эле алып коесуздар, болду. Болгон, ушундай эле жумуштарды аткарып коесуңар. Алманы кандай буташ керек деп сурап атасыңар. Ошо бул жагы түшүм бере турган бутактар баардыгы, тийиштин кереги жок, туугандар. Мына, өтө сонун, жакшы результаттар. Ушулар баардыгы алмалар, туугандар, алма бактар. Мына, алмаларды жетиштирип атабыз, буюрса, кудай кааласа.